Эки тоо көрүшпөйт, эки адам көрүшөт дегендей, мына дагы бир куттуу кеште, жакшылыкта, жаңы бир майрамдык шам менен сиздер менен көгүлтүр экран аркылуу жүздөшүп, амандашып турганыбызга дагы бир ирет кубанычтабыз. Жалпы калайык калкка, жумурай журка, жалпы замандаштарга ассалому алейкум. Сиздерди көрүп турганыбызга бүгүн өтө кубанып турабыз. Ошону менен биргеликте сиздерге бир жаңылыктарды айткыбыз келип турат. Кыргыз элибизде бир жакшы сөз бар. Эгерде жакшы жаңылык боло турган болсо, бир бий күн менен айт дейт. Биздин азыр сиздерге айта турган жаңылыгыбыз экрандар аркылуу сиздердин үйүңүздөргө бир кубанычты, бир күлкүнү, бир майрамдык шаңды алып келиши толук ыктымал. Өзүңүздөр байкаганыңыздардай, демек, кайрадан сиздердин назарыңыздарда жаңы форматта Белек Тайм программасы старт алды. Демек, урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, баарыңыздар экранга жакынырак келүүгө чакырабыз. Маанайыңыздарды жогорку деңгээлге көтөрүңүздөр. Эгерде адам бир ийгиликке жетүүнү кааласа, же болбосо бир билик калууну кааласа, жалпы жолунан айтканда максатты көздөй, сөз түрдө жакшы маанайдагы максатка жетүүгө өзүнүн шартын, жардамын тийгизет экен. Ошондуктан маанайды көтөрүп, экранга жакынырак келип, бизди диккаттык менен күзөтүңүздөр. Ал эми биз Белек Тайм программасын жаңы форматта алып чыгып, сиздерге сунабыз. Бир канча мүнөттөрдөн кийин буйурса, бүгүнкү эфирибиз башталат. Оюңуздарды баштайбыз дагы, алдыга кадам таштайбыз, суроолорду сиздерге жаңыртабыз. Ал эми биз кыскача мына ошол жаңыртылган Белек Тайм программасы жөнүндө сиздерге бир кыска маалымат айтып өтсөк туура болот. Бүгүнкү биздин Белек Тайм программасын жакындан колдогон өзгөчө өнүктөшү, демөөрчүсү Нургелди курулуш компаниясы. Ар дайым Нургелди курулуш компаниясы ар бир жанга бир бактылуу жашоого өбөлгө түзөт жана ошондой эле сапаттуу турак жайларды бир гана сиздер үчүн сунуштамакчы. Андыктан Нургелди курулуш компаниясы бүгүн биздин демөөрчүбүз болмокчу. Ал эми биздин демөөрчүлөргө ыраазычылык айтабыз. Ал эми сиздерге көрүп турганыңыздардай белектерди көрүп турасыздар. Аста секиндик менен белектер дагы ойнотуп баштайбыз. Демек, бүгүнкү оюнубуз 3 тур менен жүрмөкчү. Биринчи турда атайын 4 сүрөт 1 сөз деген аталыштагы оюн. Өзүңүздөр дагы жакшы билесиздер, мурун ойноп дагы жүргөнсүздөр. Атайын биздин ошол экрандарга бириктирилген 4 сүрөт чыгат жана ошол кандай маанини билдирет, кандай сөз келип чыгат, ошону табышыңыздар керек. Мына биринчи тур ушинтип жыйынтыкталат. Экинчи тур болсо атайын экрандардын алдына чачыратылган абалда тамгалар чыгат. Мына ушул тамгалардан сиздер 4 сөздү курап беришиңиздер керек болот. Ал эми үчүнчү биздин тур болсо бир аз татаалыраак, кыйыныраак десем туура болот. Анткени үчүнчү турда сырдуу сандык, сандыкчанын ичинде эмне бар, ошону табышыңыздар керек болот. Албетте, үчүнчү турда биз сиздерге суроону ыйгарабыз, айтабыз, мына ошол суроону, жообун силер сырдуу сандыкчанын ичинен таба аласыздар. Демек, урматтуу замандаштар, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, мен даярмын, менин маанайым абдан жогорку деңгээлде, анткени бүгүн мен үчүн майрам, анткени баарыбыз үчүн майрам десек туура болот. Андыктан баарыңыздар бирдиктерди камдаңыздар, шашылыңыздар. Биздин көгүлтүр экрандарга түз байланыштын номерлери демек чыгып калган кези, мына ошол байланыштарга чыксаңыздар болот. Демек, биз биринчи турду баштайбыз. Биринчи турда дал ушул барьер деген атайын сууну фильтрлөөчү жабдыкты, тактап айтканда чайникти ойнотмокчубуз. Ал эми экинчи турда болсо бул заманбап термосту ойнотобуз. Үчүнчү биздин баскычта болсо мына микроволновка, эң кымбат баалуу белегибизди ойнотмокчубуз. Демек, оюнубуз старт алды. Биринчи турду өзгөчө жакшы бир маанай менен баштайбыз. Демек, биздин режиссерлордон суранабыз. Көгүлтүр экранга өзгөчө мына сүрөттөр дагы коюлду. Демек, байланышка чыгыңыздар. Бул 4 сүрөт биригип келип эмне сөздү алып келиши мүмкүн, же болбосо эмне сөздү билдириши мүмкүн, бул кандай сөз? Демек, байланыштар болсо кабыл алабыз. Биздин линияларыбыз бош. Анан дагы ошону менен катар сиздерге байланышуунун бир шарттарын түшүндүрүп өтпөсөм болбос. Байланышууга чыкканда мүмкүн болсо сыналгы жок бөлмөгө чыгып, уюлдук телефон менен биз менен
түзмө-түз байланыш кылсаңыздар, алак аябай жакшы болот дагы, укпай калдым, байланыш болбой калды деген бир маселелерден оолак болот экен. Демек, биздин айткан шарттарга, байланышуунун шарттарына туура көңүл бурасыздар дагы, туура амал кыласыздар деген бир ишенчибиз бар. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз акырындап мына колубузга белек дагы алдык, бул барьер, дагы бир ирет кайталайм. Биринчи турда ушул белегибиз ойнотулмакчы. Бул атайын суусундуктарды же болбосо чайларды атайын тазалап фильтрлөөчү бир чайник деп айтсак болот. Мына ошол белектер дал өзүнүн бүгүнкү буйруган ээсин күтүүдө, андыктан бирөөгө буйруп тур деп гана тим болуп чектелбесен, аракет кылсаңыздар, изденсеңиздер, могул акыл көрүнгөн иштетсеңиздер, сөзсүз түрдө сиздер дагы бүгүн жеңүүчү аталышыңыздар толук ыктымак. Демек, биз байланышты кабыл алабыз. Байланышта биздин телекөрүүчүлөр болсо сөзсүз түрдө байланышка чыгыңыздар. Ал эми бүгүнкү биздин демөөрчүлөрүбүз жөнүндө айта кетсек, кубат алып жолго чыкты Нургелди курабыз деп көрүктүү жайлы имарат дегендей, Нургелди курулуш компаниясы ар дайым адамдарды жардам берүү максатында. Демек, бизде чалуулар бар, кабыл алабыз. Эң алгачкы байланышчу биздин көрөрманда бар. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз, аты жөнүңүздү айтыңыз. Сиз менен алгач таанышалы. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, чыгаарда сөзсүз түрдө аты жөнүңүздөрдү, кайсыл жерден байланышка чыгып атканыңыздарды дагы толук кандуу бизге айтсаңыздар, биз эч кандай бир маселелер болбостугу үчүн бул жерге каттап, жеңүүчүнү дагы бир так калыс аныктап алганга бир өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды берет элеңиздер. Демек, бизде байланыштар болсо кабыл алып көрөбүз. Демек, эмне үчүн байланыш бар, кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз, ассалому алейкум, аты жөнүңүздү айтыңыз, өзүңүздү тааныштырыңыз. Атым Адыл, ошонун эле звонок кылам. Кайталап коюңуз атыңызды. Атым Адыл, Адыл. Адыл мырза, Ош шаарынан байланышка чыгып атыпсыз. Демек, жогоруда экрандарда чыгып турган төрт сүрөт эмне сөздү бириктирет? Спорт сөзүн бириктирет го дейбиз. Спортсмен сөзүн дедиңизби, жаңылышпасам? Мүмкүн болсо Адыл мырза кайталап койсоңуз. Спортту билгизет. Жок, Адыл мырза, сизге ыраазычылык билдиребиз. Тилек каршы сиздин калтырган жообуңуз туура эмес. Дагы да болсо биздин линияга чалып жаткан көрөрмандар болсо, байланышчу линияларыбыз бош калды. Демек, сөз түрдө шашылыңыздар, мына ошол биринчи турдагы жакшы бир белегибизге эгедер болуңуздар. Демек, байланышуулар дагы биз дагы да болсо күтүүдөбүз. Мына көгүлтур экранга биздин төрт сүрөт бириктирилген. Мына ушул сүрөт кандай маанини же болбосо кандай сөздү бириктирип келет? Дал ушул нерсени тапкан адамга биздин белегибиз бар. Кабыл алып көрөбүз, чалуулар бар. Алло, саламатсызбы? Негедир байланыш үзүлүп кетти. Мүмкүн болсо бирдиктерди камдап алып, көбөйтүп алып, салып алып, андан кийин бизге байланышка чыксаңыздар мыкты деңгээлде болот экен деген сөзүбүздү айткыбыз келип атат. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздерди күтүп атабыз. Менин атым Тургунай. Кош келипсиз. Аты жөнүңүздү мүмкүн болсо кайталап коесуз. Менин атым Тургунай, Оштон болом. Эми жоопту калтырабыз мүмкүн болсо. Бул күч дегенди түшүндүрөт, күч кылат. Демек, күч деген суроого токтолдуңуз. Жоопко токтолдуңуз. Дагы оюңузду өзгөртсөңүз болобу? Оюм өзгөртүү боюнча ошол эле. Мүмкүн болсо дагы бир жолу атыңызды кайталап коюңуз. Тилекке каршы байланыш үзүлүп калды. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол бизге чыккан азыркы телекөрүүчү бизге жакшы үнү угулбай калгандыктан кайра башынан атын сураганбыз. Бирок суроону жоопту туура берди. Мына ошол жеңүүчүнү биз жеңүүчү деп атайбыз. Мына ошол биринчи туруубузда дал ушул айым бизде өзгөчө туура жооп калтырып жеңишке жетти деп айтабыз жана ошондой эле кол чабуулар менен куттуктайбыз. Сизди куттуктайбыз жана ошондой эле биздин уюштуруучу топко, техникалык топко кайрадан байланышка чыгып, өзүңүздүн аты жөнүңүздү айтып, кайсыл жерден байланышка чыгып жатканыңызды айтып, катталып койсоңуз аябагандай
жакшы болот эле. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ошол жогоруда сиздер экрандардан көрүп турган төрт сүрөт күч дегенде билдирет. Буга аныктама берип кетсек, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, жаш балакай өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөтүп турган сүрөтү коюлган. Ал эми чоң эле мырза чуркап баратканын бир күчтүү болгусун көрсөткүсү келген сүрөт. Жана ошону менен биргеликте бул жерде кирпи өзүнүн күчтүүлүгүнөн пайдаланып бир нерсени тиштеп тартып турган сүрөттөр жана ошондой эле алмалар бул күчтүүлүктөн кабар берген бир жалпы сүрөттөрдүн жыйынтысын топтогонбуз. Демек кутуктайбыз дагы ирет. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер даярданып туруңуздар. Биз болсо экинчи турга кадам таштайбыз. Экинчи турду баштайбыз. Демек урматтуу телекөрүүчүлөр, биз кайрадан экинчи турду баштадык. Баарыңыздар аракет кылыңыздар, бизге түз байланыштарга чыгыңыздар. Мына түз байланыштын номерлери көгүлтүр экранга катталган, жазылган. Мына ошол мүмкүн болушунча азыр биз экрандардын алдына чыккан атайын мына чачыратылган тамгалар турат. Мына ошол тамгалардан сиздер бир көптөгөн, тактап айтканда төрт сөздү курап берсеңиздер, бүгүнкү оюнубуздун экинчи турунун жеңүүчүсү болуп аталасыздар. Ал эми экинчи турдун белеги болсо, бул термос болуп эсептелинет. Ал эми биз дагы бир нерсени эске салып кетсек, биздин демөөрчүлөр Нургелди курулуш компаниясы. Ал эми жакындан колдоо көрсөткөн муну ушул Нургелди курулуш компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Жашоого жана капчыкка ыңгайлуу болгон сапаттуу турак жайларды бир гана сиздер үчүн сунуштайт. Ал эми биз биринчи турда жеңген биздин жеңүүчүбүзгө дагы бир эскертип кетип эске салабыз. Биздин техникалык топторго, биздин уюштуруучу топко кайрадан чалып, өзүңүздүн кайсыл жерден атыңыз ким экенин каттап койсоңуз суранычы сизден. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, экинчи турдун дагы бир шартына баарыңыздар түшүндүңүздөр. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, көгүлтүр экрандардын түйүндө атайын чачыштырылган ар кандай тамгалар, тактап айтканда 5 тамга жазылган. Мына ушул 5 тамгадан сиздер 4 сөздү курап берсеңиздер, айтып берсеңиздер, демек экинчи турдун жеңүүчүсү аталасыздар. Демек биз сиздерди күтүүдөбүз. Аракет кылыңыздар. Байланыш бар, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Келиңиз, өзүңүздү тааныштырыңыз, аты жөнүңүз. Айзирек, мен Оштонбум. Айзирек айым, азаматсыз. Демек сиз даярсыз, биз дагы даярбыз. Баштадык. Нан. Нан. Мандарин. Мандарин? Алма? Жок, тилекке каршы сиз биздин оюнубуздун экинчи турунун шартына түшүнбөпсүз. Муну ошол экрандардын түйүндө калтырылган тамгалар аркылуу гана сөз курашыңыз керек. Ошол жердеги эле тамгалар аркылуу. Сиз бул жерде мандарин деп атасыз, алма деп атасыз, бирок ал тамгалар биздин тамгалардын арасында кездешпейт. Ошон үчүн сиз менен коштошобуз. Сиз шартты туура түшүнүп, кайрадан аракет кылсаңыз болот. Мүмкүнчүлүк бар. Ал эми кийинки байланышчу биздин телекөрөрмандар болсо, биздин линияларыбыз бош, кайрадан бизге чыксаңыздар болот. Мисалы, нан дегенди туура айтты. Ал жерде эн тамгасы бар, а бар, эки а бар жана м тамгасы дагы бар. Демек, нан. Мына ошол нан деген сөздү туура курады. Демек, дагы кандай сөздөр бар? Менимче көп сөздөрдү кураса болот. Бирок бизге болгону 4 гана бир сөздү курап берсеңиздер, сиздерди жеңүүчү кылып атайбыз. Демек, байланышчу линияларыбыз бош. Байланышууга чыксаңыздар болот. Кабыл алып көрөбүз. Бизде байланышчу көрөрманыбыз бар. Алло, саламатсызбы? Саламат. Ассалому алейкум ага, куш келипсиз. Өзүңүздү тааныштырыңыз. Менин атым Бек Назар. Түнүбек. Сиздин атыңыз Турдубек. Саламат. Кайсыл жерден байланышка чыгып атасыз? Карабалта. Карабалтадан, э? Адашкан жокпу? Азаматсыз, мына Карабалта жергесинен байланышка чыгып атат. Эми болсо сөздөрдү курап баштайбыз. Ага, келиңиз. Намаз, заман. Заман. Дагы. Заман, намаз. Намаз, заман, туура, дагы. Нан. Нам. Дагы. Маз. Маз деген машина орда.
Жок, маз деген эме болбой калат, мүмкүн болушунча кыргызча аталышын бизге атап берсеңиз. Маза, маза дейт коштук. Жок, маза эме оштукча болбой калат, бул нукуралуулукту сактайбыз мүмкүн болушунча. Келиңиз эме. Дагы бир аракет кылып көрбөйсүз бу ушул. Азан, азан. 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 Демек, азан деген. Азаматсыз, сизди экинчи турдун жеңүүчү болушуңуз менен куттуктайбыз. Мына биздин шарттарыбызды толук кандуу аткарып, төрт сөздү мыкты деңгээлде курап бердиңиз. Ал эми сизди Карабалтадан чыккан биздин телекөрөрманды Турдубек агабызды дагы бүгүнкү жеңиш менен куттуктайбыз. Бул жерде намаз, заман, азан, нам, аман, наз, аз деген бир топ сөздөрдү кураса болот эле. Демек сиздер дагы кийинки турлардан аракет кылсаңыздар болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин Карабалтадан чыккан агабыз муну ушинтип заманбап өзгөчө бир жабдыкты, термусту муну ушинтип утуп кетти. Демек куттуктайбыз. Ушинтип сиздер даярданыңыздар. Мен дагы кийинки баскычка кезекти берейин. Үчүнчү турда сиздер менен кайрадан жүз көрүшөбүз. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, эми келиңиздер бир аз эркинирээк абалда, өзүбүздү эркин коюп, бош коюп, мүмкүн болушунча сиздер дагы, анан мен дагы толкунданбай эле, мен толкунданып атканымдын себеби ушул 4500 белекти ким утуп кетип атат экен, кимге буйруду экен деп бир сарсана болуп атам. Менимче сөзсүз түрдө буйрулган, ал аракетке дагы жарашыктуу болот. Демек биздин башкы демөөрчүлөр Нургелди курулуш компаниясы атайын элдердин бир элдерге бир жакшылык колун сунуу максатында бизге жакындан көмөк көрсөтүп келүүдө. Демек мына ошол биздин башкы демөөрчүбүзгө дагы ыраазычылыкта айтабыз. Демек үчүнчү шартыбызды сиздер дагы жакшы билесиздер. Эч кандай тамгалар кура албайт, же болбосо сүрөттөр чыгара албайт. Биз тараптан атайын сиздерге суроо берилет. Болгону сиздер мына ошол сырдуу сандыкчанын ичинде, кара сандыкчанын ичинде эмне бар, ошону тапсаңыздар болду. Сиздер жеңүүчү аталасыздар. Жүрөңүздөр дүккүлдө өзүңүздөрчө бир толкунданып, ушул меники болду экен деп ниет кылып тургандар болсо, демек кулак салып, тыңшап, диккаттык менен көз салып туруңуздар. Биз суроону жаңыртабыз. Анда үчүнчү торубуздун суроосу жаңырмакчы. Сырдуу сандыкча. Япониялык таануу ысымдуу адам ойго келбеген көп нерселерди жасаган. Ал ушунчалык кылдат нерселерди кураган дейсиз, жада калса, кураган нерсеси адамдын шамалына да туруштук бере албай калышы мүмкүн. Ал ошон үчүн эң күчтүү нерв ээси деген нам алган экен. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, суроо: кайсы кылган өтө кылдат эмгеги эң күчтүү нерв ээси деген атты алып берген жана сандыкчанын ичинде эмгегине байланыштуу эмне катылган? Демек, менимче суроо баарыбызга түшүнүктүү болду. Японияда таануу ысымдуу адам атайын ойго келбеген көп нерселерди, көп эмгектерди жасаган экен. Бизде байланышчуу адам бар, кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келипсиз. Аты жөнүңүз ким? Кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Саламатчылык. Атым Улбү, Алай районунун Каулан көл айылынан чыгып атабыз. Мүмкүн болсо атыңызды кайталап коесузбу? Улбү. Улбү. Кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Улбү. Каракулжа районунан байланышка чыктыңыз окшойт, э? Каулан көл айылынан, Алай району. Алай районунан. Эми келиңиз. Суроону сиз түшүнгөн болсоңуз эми жоопту калтырабыз. Сырдуу сандыкчанын ичинде эмне болушу мүмкүн? Японияда көбүнчө жер титирөө көп болот. Ошого үй болушу мүмкүн. Жок, эми элестетип көрүңүз. Бирок чындыгында бул кутучанын ичинде ошол эмгектен куралган нерсенин өзү дагы бар, анан эмгегинин бир сүрөттөгөн, көрсөтүп берген атайын кагазда сүрөтү дагы орун алган. Бирок эми үй мунун ичине батпайт да, улбайым. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Бизге дагы да болсо байланышка чыгам деген телекөрүүчүлөр бар, аларга дагы мүмкүнчүлүк жараталы. Демек, кийинки биз телекөрүүчүлөрдү кабыл ала бермекчибиз. Элестетиңиздер, ошол Японияда таануу ысымдуу адам ойго келбеген бир көп нерселерди өзүнүн колу менен эмгек жасаган экен. Ошол эмгек
жада калса аны эң күчтүү нерв ээси деген наамды алып берген экен. Демек, бул сандыкчанын ичинде анын эмгегине байланыштуу эмне катылган? Бизде чалуулар бар, кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Сиз түз байланыштасыз. Биз. Аты жөнүңүз ким? Өзүңүздү тааныштырыңыз. Менин атым Айпери Курш. Айпери деген жеринен байланыш үзүлүп калды тилекке каршы. Демек, кийинки биздин телекөрүшүүлөрдү дагы да болсо ынтызарлык менен күтөбүз. Сиздер деле менимче байланышка чыгууга бир аз кыйналып аткан болсоңуздар керек. Анткени биздин көрөрмандар дагы могул бейлектин ээлери дагы ушул бейлекти өзүмдүкү кылып алайын дегендер дагы аябай жан талашып биздин байланышуу номерлерге чалууда. Демек, көңүлүбүздү чөгөрбөйбүз, мүмкүн болушунча аракет кылабыз. Ошол таануу деген адам эмнелерди жасашы мүмкүн? Демек, ошол жасаган байланыштар бар, кабыл алып көрмөкчүбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Ассалому алейкум, ага, куш келипсиз. Аты жөнүңүз, кайсыл жерден байланышка чыктыңыз? Саламатсызбы. Оштон, Чыңлатабыз, оштон. Саламатсызбы. Атыңыз? Оштон, Чыңлатабыз, Элдияр атым. Элдияр. Элдияр ага, мүмкүн болсо сыналгы жок жерде анан уюлдук телефон менен биз менен түзмө-түз байланышсаңыз аябай бир жакшы болот эле. Биздин үнүбүз чагылышып атат кайра. Макул, макул. Келиңиз, эми жоопту калтырабыз. Бул сырдуу сандыкчанын ичине эмне катылган болушу мүмкүн? Элдияр ага. Телефон деп ойлойм го. Телефон. Жок, эми телефон менен Таануу Мырза, Япониялык Таануу Мырза кандай бир ойго келбеген нерселерди кылышы мүмкүн? Дагы ойлонуп көрсөңүз болот, бирок сиздин жообуңузду туура деп кабыл ала албайбыз. Ал ушунчалык бир кылдат нерселерди колу менен жасаган экен. Керек болсо адам баласы жанынан өтүп кеткенде ошол колунан кураган нерселери адамдын шамалына жыгылып калышы дагы мүмкүн экен. Ошондуктан ал дүйнөдө эң күчтүү нерв ээси деген атка ылайыктуу болуп турат. Муну дагы эске салсаңыздар болот. Ал эми бизде телекөрөрмандар бар, кабыл алып көрмөкчүбүз. Алло, саламатсызбы? Негедир бизден алыстап кетти окшойт. Демек, аракет кылабыз. Келиңиздер, белектер өз ээсин күтүүдө. Мен деле ойлонуп атам. Келиңиздер. Демек, дагы бир суроону тактап өтсөм, Япониялык таануусунда адам ойго келбеген көп нерселерди жасаган, ал ушунчалык кылдат нерселерди кураган дейсиз, жада калса кураган нерсеси адамдын шамалына да туруштук бере алган эмес экен. Ошон үчүн эң күчтүү нерв ээси деген наам ыйгарылган экен ошол инсанга. Демек, суроо, кайсыл кылган өтө кылдат эмгеги жана эң күчтүү нерв ээси деген атты алып берген эмгеги бул сандыкчанын ичинде катылган. Байланышчу адамыбыз бар, демек кабыл алып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Сиз байланыштасыз. Оштон чыгатам, атым Роза. Роза айым, э? Аха. Аха, Оштон. Демек, жоопту калтырабыз. Бул ошол Нуркелди курулуш компаниясынын проектиси. Демек, силердин жакындан колдоо көрсөткөнүңөр болгону үчүн, же болбосо өнөктөшүңөр болгону үчүн Нуркелдинин бир тиешеси бар деп ойлодуңузбу? Эмне үчүн Нуркелди деп айттыңыз? Мен аябай таң калып атам. Мен суроодо Япония деп атам, бирок Нуркелдинин кандай тиешеси бар? Бирок сизге кол чабуулар болсун, өзгөчө бир жообуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Кийинки телекөрүүчүлөр болсо байланышты кабыл алып көрмөкчүбүз. Ал эми биздин өнөктөштөр жакындан колдоо көрсөткөн эдемөөрчүлөр бар, сиздерге жаккан, бизге жаккан ошондой эле Нуркелди курулуш компаниясы. Демек, бизде чалуулар бар, мүмкүн болсо кабыл алып көрөбүз. Жашоого жана капчыкка ыңгайлуу болгон турак жайларды Нуркелди курулуш компаниясы сиздерге сунуштайт. Чалуулар бар, кабыл алып көрмөкчүбүз. Алло, саламатсызбы? Алло, биз сизди угуп атабыз. Сүйлөңүз. Онлайндан чыгытам. Бул Японияда калган адам бул. Биз сизди мүмкүн болушунча толук кандуу укпай калдык. Аты жөнүңүздү, өзүңүздү тааныштырыңыз, келиңиз. Озгур айрынан. Атыңыз? Атым Жумобай. Жумобай ага. Демек, суроону калтырабызбы? Ооба. Демек, жоопту калтырабыз.
Япониядагы адам бул жер түтүрө көп болгондуктан бул адамдын башына келген каска болушу мүмкүн. Каска. Демек өзгөчө жооп калтырдыңыз. Сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Биздин убакыттар чектелүү, бирок тилекке каршы сиздин жообуңуз туура эмес. Демек, урматтуу эле көрүүчүлөр, үчүнчү турубуздун убакыт сааты дагы бир ченелүү гана болгондуктан, ошондуктан биз үчүнчү турду жыйынтыктайбыз. Туура жоопту кабыл албадык, телекөрөрмандардан келбеди. Биз ошондой болсо дагы өзүбүздүн колубуз менен дал ушул эмгекти көрсөтүп, туура жоопту калтыргыбыз келип атат. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, мына сиздер көрүп тургандай, бул сырдуу сандыкчанын ичинде тыйындардан куралган, өтө кылдаттык менен куралган атайын эмгектер каралган. Мына көрсөңүздөр болот. Ошон үчүн дагы бул дүйнө жүзүндөгү эң күчтүү нерв ээси деген бир наамды дагы алган. Демек, бул сандыкчанын ичинде мына биз азыр сиздерге көрсөтөбүз. Туура жооп тыйындар бар болчу. Тыйындар катылган эле. Дагы бир мына көрсөтүп өтөбүз. Кайталап мына ошол сүрөттөрдөн көрсөңүздөр болот. Мына тыйындардын үстүнө жумурткаларды орнотушкан. Мына ушундай тыйындардын жардамы астында, көмөгү астында өзгөчө бир нерселерди курап чыккан экен. Ал эми урматтуу эле көрүүчүлөр, мына ушинтип биздин дагы убакыт саатыбыз өз соңуна келип жетти. Жалпы бизди көргөн, бизди колдогон жана ошондой эле бизге байланышка чыккан, катышкан жалпы телекөрөрмандарды, жалпы замандаштарга ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле биринчи турдун жеңүүчүсүн жана ошондой эле экинчи турдун жеңүүчүсүн Карабалтадан чыккан, байланышка чыккан биздин Турдукул агабыз дагы бүгүнкү жеңиши менен куттуктайбыз. Ал эми ар дайым мына ошол Белек Тайм көрсөтүүсү менен бирге болуңуздар. Аны үчүн ар жуманын экинчи жана бешинчи күндөрү түз эфирден саат 7:00 жүз көрүшөбүз. Бизди жакындан колдогон Нургелди курулуш компаниясы. Көрүшкөнгө чейин сак саламатта туруңуздар.